Мен Бакешова Аида Акматалиевна, ошо терапия отделениясынын бөлүм башчысы боломун. Ушул Панфилов районунун аймактык ооруканада көп жылдан бери иштейм. Моундай кырдаалга жараша биздин жумушка келгенибиз дагы оор болуп кетти, көп транспорттор каттабай. Ошонун негизинде Кайыңды шаарынын мэри Иманкулов Эркин Токталиевич бизге ушундай унаа сүйлөшүп, 16 киши, ушул биздин больницада иштеген 16 кызматкер бар, ошолорду эртең менен үйлөрүнөн алып келип, жеңил машина менен тартып атат. Кечинде болсо больницанын астында саат 5те машиналар келип, бизди күтүп алышат. Биз жумуш бүткөндө чыгып, үйлөрүбүзгө кайра жеткирип коюп атат. Ушу биздин Кайыңды шаарынын мэрине Эркин Токталиевичке ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ушундай кыйын абалда бизди кыйын абалга калтырбай, убагы менен жумушка алып келип, убагы менен үйлөрүбүзгө жеткиргенине ыраазычылык билдиребиз.